жалпы орто мектептердин мугалимдерин ноутбук менен камсыздоо тапшырмасынын аткарылышы тууралуу маселе. Эсиңиздерде болсо ушул жылдын март айында билим берүү багытын реформалоо боюнча жыйын өткөрүп, анда тармактык министр менен Акылбек Үсөнбековичке бир нече тапшырмаларды берген элем. Алардын бири билим берүүнү санариптештирүү болчу. Себеби өзүңүздөр билесиздер, эшикте 21 кылым азыр дүйнө тез өнүгүп жатат. Бул процесстен артта калбай, жаңы технологиялык процесстерге ыкчам ыңгайлашуубуз зарыл. Бул багытта 3 айдын ичинде мектептердеги эже агайларыбызды ноутбуктар менен камсыздоо боюнча жасалган иш-аракеттер тууралуу доктор Гүлшар Шеевна, сиз маалымат бериңиз анда. Кутман күнүңүз менен, урматтуу Садыр Нуркожоевич, Акылбек Үсөнбекович. Ушул Кыргызстандын билим берүү тарыхында бизге 100 жыл болду. Биринчи жолу мугалимдерге технологиялык инвестицияга чоң көңүл бурулду. Учурда мугалимдерге, ар бир мугалимдерге бирден ноутбук же акылдуу жардамчы берүү боюнча төмөндөгү иштер жүргүзүлдү. Максаты мугалимдерге атамекендик жана дүйнөлүк эң алдыңкы билим берүү жана педагогикалык технологиялардын жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу, туруктуу өнүгүү максаттарынын 4-чү максатына жетишүү, башкача айтканда эң жогорку квалификациялык мугалимдерди бардык окуучуларга жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу, бардык мугалимдерге кайсы жерде жашабасын, кандай мектепте окубасын, иштебесин бирдей шарт түзүү жана биринчи жолу мугалимдерге инвестиция жасоо иши Конституциянын 22 статьясы натыйжалуу ишке ашууда. Бул ноутбук акылдуу жардамчы мугалимге эмне берет? Биринчи иретте бул санариптик жардамчы же ассистент. Эң биринчи бүткүл дүйнөдөгү, анын ичиндеги Кыргызстандагы санариптик билим берүү ресурстары, электрондук китептер, 3D схема, слайд, лекция, видео сабак. Ошондой эле учурда сиздердин жардамыңыздар менен Cavendish системасы Сингапурдан кабыл алынган 32 китептердин баары толугу менен электрондук жүктөлүп, анын ичинде кайрадан кайтарым байланышка чыга турган окуучулар, мугалимдер үчүн тесттердин баары жүктөлөт, бүгүнкү күндө иштелип атат. Ошол эле учурда бул берилген алгачкы дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. 678 миллион 400 миң каражат бөлүндү. Буга эң алгачкы Кыргыз Республикасындагы 24 431 химия, биология, физика, астрономия жана биология сабагында математика сабактарын иштеп жаткан мугалимдер үчүн эң чоң жардам. Экинчиден 2500 пиза тапшырмалары, пиза тектүү тапшырмалары 4 тилде которулуу ичинде жайгаштырылып берилет. Биринчи жолу ушул Кыргызстандын тарыхында мугалимдерди жеке гана тыштан өнүктүрбөстөн мындан ары толугу менен ички профессионалдык өнүгүүсү үчүн толук өнүктүрүүчү курстар же курс кесиптик квалификациясын жогорулатуу курстарынын баары ушул жерде жайгаштырылат. Эгерде мурда 5 жылда мугалим мындай чоң каражат, чоң сабакты таштоо менен курс повышения квалификацияга келип турса, азыр жылына өз алдынча дүйнөлүк алдыңкы өнүгүү курстарын, предметтик, методикалык жана ошондой эле атайын санариптик жана тилдик курстарды өз алдынча окуйт. Биз бул процессти киргизүү менен санариптик башкаруу системасын алабыз. Башкача айтканда, ар бир мугалимдин ишмердүүлүгүнүн натыйжасын аныктайбыз. Анан бюрократия бирөө үчүн сабактардын баары четке чыгат дагы. Мугалимдин ишмердүүлүгү кандай жүрүп жатат жана ишмердүүлүгүнүн натыйжасын окуучу менен байланышын түздөн түз көрүп турабыз. Сиздер билесиздер, Акылбек Үсөнбекович абдан жакшы колдоп, быйыл Америкага барганда Google компаниясы менен биз макулдашуу болдук. Ошол жасалма интеллекттин жардамы менен ошол мугалимге берген билим канчалык деңгээлде окуучу пайдаланып атат, окуучунун билим прогресси өсүп жатабы, дал ошол мониторинг системасы болот. Ушунун натыйжасында бала менен мугалим ишмердүүлүгүнүн натыйжасында биз натыйжага жараша акы төлөөнү мугалим өзү ишинде көрсөтө алат. Мурдагыдай теңдештирүү 280 сом саатына төлөө деген болбойт. Эгерде жигердүү натыйжа берген мугалимдин айлыгы өзүнүн поправочный коэффициенттери көтөрүлө берет. Ошондо өзүн өнүктүрөт, өзүн акчасын өзү табуу, ышыктандыруу функциясы да кирет. Бул жерде сиздер билесиздер, билим берүүнүн сапатынын дагы бир начар жери
бизде мугалимдер жетишпейт дейбиз, жана кадр даярдоодо бизде кемчиликтер бар. Ошондо толугу менен азыр жаңы постановлениямды Акылбек Сөнбекович колдоп берип атат. 3-4 курстан баштап педагогикалык мугалимдерди дуалдык системага киргизебиз дагы. Бүтүндөй вакансия Кыргызстандын аймагында эркин платформа түзүлөт. Мына ошол жерде бүт квалификациялык талаптар, айлык акылар менен берилет дагы. Бүтүндөй жанагы бир директор чай пай ичип алып, ар кандай адистерди тандоо принциби бүтөт дагы. Мыктылар ошол кай жерде бош болсо Кыргызстанга кетет. Анан бизде бүтүндөй бардыгы директор болгусу келет, завуч, бирок аларды даярдоо системасы жок. Биз толугу менен электрондук система менен аларды даярдай баштайбыз. Ошол эле учурда толугу менен мектеп маалыматтарын онлайн чогултуу жана анализдөө системасы кирет. Мугалимдердин мындан ары ишмердүүлүгүн. Санарип платформалары толугу менен Санарип кампа, мугалимдердин порталы, Санарип күндөлүк, өз алдынча билим алуу порталдары бүгүнкү күндө даярдалып жатат. Ноутбуктарды алыш үчүн мен өзүм баш болуп дүйнөлүк брендтерди чыгарган алдыңкы Кытайдагы өндүрүштө барып, бүтүндөй информатик мугалимдери, адистер менен барып жеринде көрдүк, бааларын, жана алардын конфигурация мүмкүнчүлүктөрүн баарын аныктап келдик. Натыйжада бүгүнкү күндө биринчи этапта кийинки слайдты берсеңиздер, сиздерге момундай спецификациялар аныкталды. Керек болсо биз диагоналынан өдө карадык, 14 дюйм, 85% мектепте аял заты иштегендиктен алардын сумкасына салып жүрүү жеңилдиги, процессор толугу менен дүйнөлүк корголгон процесстер, эс тутуму жогорураак болсун, мына ушундай талаптардын бардыгы менен койдук. Анан биз мына принципти тандадык. Жеткиликтүүлүк принципи, сапат абдан жакшы, баа төмөн, тейлөө туруктуу болуш керек. Ушул биз мындай эл аралыктагы тандоого мына компаниялар катышты. Бул негизинен Томфан компьютер, анан Соус Холдинг, Маджиги, Карыбук. Мына ушунун бардыгын биз келип мына жерде компьютерлерин азыр сиздерге тааныштырабыз. Кийинки слайдты берсеңиздер. Учурда республикалык бюджеттин эсебине мына дээрлик 678 миллион 400 миң сом бөлүндү. Башкача айтканда 24 431 миң мугалимге, STEM мугалимдерине биз толугу менен ички өзөктүү өнүктүрүү маалыматтары менен камсыз кылабыз. Экинчи этапта ушул жаңы окуу жылына чейин бүткүл дүйнөлүк банкта билим берүү министрлигинин алкагында ишке ашырылып жаткан каражаттарды толук экономдоо менен $3 миллион экономдолду, ага да алынып чыгат. Андан башка бүткүл дүйнөлүк билим берүүнү өнүктүрүү группасы аркылуу кийинки 25-чи окуу жаңы финансылык жылдан баштап $4 миллион жана Азия өнүктүрүү банкы менен көчүүчүнчү окуудан ратификациядан өттү. Ошонун алкагында биз 60 миң компьютерди алабыз деп турабыз. Ал эми 3-чү этабында биз 840 негизги жана орто билим берүү системасындагы окуучуларды камсыз кылууга өтөбүз. Биз сизди мына биздин компьютерлерди көрүүгө чакырабыз. Бул жерде кыргыз индустриясынын өтө чоң атамекендик өндүрүшчүлөрдү коргоо максатында мына жерде кыргыз индустриясы тарабынан чыгарылгандагы ноутбуктарды тааныштырууга чакырабыз. Мен дароо эле сизге тапшырма бере кетейин. Өлкөбүздүн орто мектептеринин бардык мугалимдери ноутбук менен камсыз болушу керек. Бул убакытта ошол атамекендик өндүрүштү колдоо максатында деп кыргыз индустрия суранып атат экен, бизден алгыла деп. Ошон үчүн мен бир суроо бере кетейин да сизге. Биз өзүбүздөн чогултуп атасыңарбы же ортомчулук кылып эле алып келип беребиз деп атасыңарбы? Биз комплектующийлерди 3 дүйнөгө атак чыккан 3 компаниядан алабыз. Бирөөсүндө бир кымбатыраак болуп калат, бирөөсүндө арзан болот. Бирок бизге билим берүү министрлигинен берилген технический заданиясы менен биз бул жерден өзүбүз чогултабыз. Бардыгын. Анан кийин буну ноутбукту самое главное тестировать этиш керек. Ар бир ноутбук 100% текшерип чыгышыбыз керек иштегенин. Ал бардык тестировщик оборудованиялардын бардыгы бизде саманбап оборудование барын алганбыз, аппараттардын бардыгы бар. Ошон үчүн биз бул жерден өзүбүз чогултабыз, 100% өзүбүз чогултабыз. Комплектующийлерден. Комплекттерин каяктан алып келесиңер? Комплекттер Тайвандын компаниясынан, анан Шенжендеги Кытайдын 3 компаниясынын мына жерде турган компаниялардын да арасында бар. Ала турган. Мисалы үчүн бирөөсүнөн шассин алса, бирөөсүнөн энелик эме деп коет, материнский платалар, энелик платалар. Аларды алсак, анан бул жерден биз баасын чыгарып койдук да, ошо кандай кылсак, ошо технический задание менен. Аны баарын алып өзүбүз эле чогултабыз. Бизде автоматизированный линия бардыгы бар.
түшүнүктүү. Министр айым, бул маселени өзүңүз жеке көзөмөлүңүзгө аласыз. Сөзсүз түрдө сапатына, анан баасына маани бересиз. Түздөн түз заводдон алган баа менен биздин кыргыз индустрия чогултуп берген баанын айырмасы болуп калбасын кийин. Сөзсүз. Түшүндүңүздөр, Ооба, бул артыкчылыктуу багыт. Обычно бизде ортомчулук кылып туруп, анан кийин 2 эсе бааны кошуп туруп, 2 эсе кымбат алып келип алып, анан кийин ызы чууга айланып калбагыла. Кыскасы, в общем, ар бир тез арада ар бир ага эжейди компьютер, ноутбук менен камсыз кылышыңыз керек. Бул кадам балдарыбызга билим берүүдө ошо мугалимдерибиздин иштөө мындай ыкмаларын жеңилдетет да. Биз бара кагаз менен калемден кетишибиз керек. Жакшы, ийгилик. Рахмат.